Аллах Тааладан ушундай сураш керек: «Алла, бербесең, мен эмне кылайын, каяка барайын? Үйлөнбөй өтө берейинби анан мен? Э, Алла, сен мага перзент бербесең, башка бирөө бере албаса, мен эмне кылайын анда? Мага бер, Алла, бергиң келбесе деле бер, Алла, мен сурай берем, мага баары бир». Аллах Таала менен ошондой дуба кылыш керек да. Бир адам дуба кылат экен: «Эй, Алла, мен сени кечирет деп күнөө кылдым эле, мен сени кечиримдүү деп угуп калып, ошого толтура күнөө кылып койгом. Сен кечирбесең, мен тозокко кире албайм», — дейт экен. «Кечир, так что кечир, эй, Алла, болду, мен экинчи кылбайм го, бирок өзүң кечир, эй, Алла». Аллах менен ушундай дуа кылгандан Аллах Таала пайгамбарыбызга айтыптыр да: «Ушул адам мени дуа кылганда кубандырат», — депчи. Биздин дубаларыбыз мындай да: «Раббана атина фид дунья хасана, фил ахирати хасана, ва кина азабан». Биз эмне сурап атканыбызды да билбейбиз. Имам дагы, мен дагы, баарыбыз «Омин, омин». А сен өз тилиңде сурасаң болбойбу? Өз тилиңде башкача сурайт да. Ошого сурамчы өз тилинде, дили менен сурагандай, биз дагы Аллахтан ушундай сурайлы. «Омин» дегенден кийин жүрөк эмне десин? «Болду эми, берет», — десин. Себепсиз ушундай сурадыңыз, бербегенге вариант жок.